Оңго! Жолдош төрага, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Бишкек шаар боюнча башкы башкармалыгынын Свердлов жана 1-Май райондук бөлүмдөрүнүн жаңы имаратынын салтанаттуу ачуу эзимине өздүк курам тизилди. Саламатсыңарбы, жолдоштор? Саламат болуңуз, жолдош төрага! Бишкек башкы башкармалыгынын Свердлов жана 1-Май отделдеринин жаңы имаратынын ачылышы менен куттуктаймын. Ура! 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 Эркин төр. Мындай имараттарды ачуу биз үчүн адатка айланды. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, ушул жерде турган биздин кызматкерлердин көпчүлүгүңүздөр көп жерлерде катышып жүрөсүздөр, көрүп жүрөсүздөр, билип жүрөсүздөр. Мына, биздин республикабыздын баардык булуң бурчтарында ушундай имараттар ачылып бүттү. Республикабыздын баардык шаарларында, баардык райондорунда жаңы имараттар курулду. То есть сиздер кайсыл жерге барып кызмат кылбаңыздар, ошол жерде баардык шарттар түзүлгөн. Андан сырткары республикабыздын баардык облустарында, облустук башкармалыктарда жаңы имараттар же болбосо мурдагы имараттар капиталдык ремонттон өтүп, калыбына келтирилди. Материалдык техникалык базабыз чыңалды, айлыктарыбыз көтөрүлдү. Көпчүлүгүңүздөр мамлекет тарабынан үй жай менен камсыз болдуңуздар. Камсыз болбогонуңуздарды жакын арада камсыз кылабыз. Эмдиги жылы, 2025-жылы күзүнө барып, кудай буюрса, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинде иштеген баардык кызматкерлер 100% үй менен камсыз болушат, эч ким үйсүз калбайт. Демек, биз урматтуу президентибиз, мамлекетибиздин куралдуу күчтөрүнүн башкы кол башчысы Садыр Нуркожоевичтин бизге алдыбызга койгон тапшырмаларын ушул милдетти биз аткарып атабыз. Демек, биздин кызматкерлерден ушундай кам көрүүгө жооп кылып, өз милдеттерин мыйзамдын чегинде, мамлекетке берилгендик менен, жоопкерчилик менен милдеттериңерди аткарышыңар керек. Туура, акыркы жылдары биздин кызматкерлер өз милдеттерин так аткарууга аракет кылып жатышат. Сиздердин көрсөткөн показательдериңер мамлекетибизде мурда болуп көрбөгөндөй эң жогорку бийиктиктерге чыкты, жетти. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети бүгүнкү күндө мамлекетибиздин, элибиздин коопсуздугун эле сактабастан, баардык тармактарда өздөрүнүн жөндөмдүү экендигин, билимдүү экендигин, профессионал экендигин көрсөтүп атышат. Ким мыйзамды бузса, ким ошол койгон талаптарды толук аткара албаса же аткарууга аракет кылбаса, андай адамдар менен биз коштошобуз же болбосо аларга, чын айтканда, көңүл кош карайбыз. Ал эми аракет кылып, өзүнүн аракети менен ушу чуркап иштеп, күнү түнү ушул мамлекетке кызмат кылайын деген кызматкерлерди да көрүп турабыз. Ар бириңерди карап турамын. Мына, бүгүн эртең мененден баштап, мына, эртең менен мен саат 5те жумушка келдим. Эртең мененден баштап где-то бир 6дан 8ге чейин только кадрды карап отурдум мен. Ошол эле мезгилде арабызда эми баягы айтып коет го, кемчилик болбой ийгилик болбойт деп, арабызда туура эмес иштеген, мыйзамга каршы иштеген же болбосо өзүнүн жеке өзү үчүн иштеген же ушундай бир мыйзамды бузуп иштеп койгон кызматкерлерибиз дагы бар. Биз ошол кызматкерлерибизди биринчиден тартипке чыгарышыбыз керек, экинчиден мыйзамдуулукка чыгарышыбыз керек, үчүнчүдөн ошол кылган туура эмес иштерин кайрадан оңдотуп, жакшы иштегенге аракет кылышыбыз керек. Ошого деле көнбөсө, ошого деле көнбөй, дагы деле мыйзам буза берсе, дагы деле ушул жанагыдай көрсөткүчтөрү начар болсо, жүрүм туруму начар болсо, анда андай кызматкерлерди мыйзамдын чегинде биринчиден жазалайбыз, экинчиден андай кызматкерлерди биздин арабызда болушу мүмкүн эмес. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети бул мамлекет ишенген, мамлекет таянган, мамлекеттин эң чоң бир таянычы болгон мамлекеттик чоң орган. Мамлекет барбы, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети болот ар бир мамлекетте, ар бир жерде. Мамлекет жокпу, демек, алар дагы болбойт. Демек, ошондуктан биз сиздер менен кошо ушул өзүбүздүн милдеттерибизди так жана ийгиликтүү аткаранга багыт алышыбыз керек. Келечек үчүн иштегиле. Бир күн үчүн иштеп, 2 күн үчүн иштеп же бир операцияны жасаганда өзүңөрдүн жеке кызыкчылыгыңарды көздөп, мамлекеттик кызыкчылыгын жылдырып коюп аракет кылсаңар, баары билинип калат. Бүгүн билинбесе эртең, эртең билинбесе бүрсү күн билинет. Араңарда эки үч сотрудник бар, мындан бир жыл мурда. Жарым жыл мурда алтынчы управлениеде иштегенде кылган кылмыштарыңар боюнча мен азыр ошону тапшырма берип Авазовго, туурабы, азыр расследование кылдырып атамын. Жакында чыгат ошонун баардыгы, баарын чукуп чыгамын, айтып коеюн. Кимдир бирөөңөр мен берген тапшырмалардын негизинде кайсыл бир жерден взятка алам деп аракет кылсаңар же алып койгон болсоңор, анда жоопко тартыласыңар. Ачык айтайын, урматтуу кызматкерлер, мен жана башында бекер перечислять этип айткан жокмун, эмнеге биз силер, кандай биз силерге шарттар түзүп бердик деп. Эгерде мыйзам бузсаңар, жоопко тартыласыңар, камаласыңар, айтып коеюн. Силерге ар дайым жоопко тартканда мен жүрөгүм ооруйт, бирок мен ошого карабастан жасашым керек. Ошон үчүн мен жетекчимин. Бирөөңдү аяп койсом, экөөңдү, үчөөңдү аяп койсом, анда бизде порядок болбой калат, бардак башталат. Бүгүн жасап койдум, көрбөй калды, эртең көрбөй калды, болду, ушул бойдон жабылып кетти дебегиле экен. Жарым ай, бир ай, 6 ай, бир жылдан кийин болсо дагы ошол кылган кылмышыңарды суруп чыгамын. Ошон соң так иштегиле экен. Эгер силерге бир нерсе керекпи, эгер силер кыйналып атасыңарбы, кайрылгыла жетекчилерге. Мен ар дайым айтамын, менин эшигим ар бириңер үчүн ачык. Уборщицадан баштап тең жогорку замдарга чейин күндө кайсы күнү кааласаңар, эшигим ачык. Келип начальнигиңерге айтып коюп, начальнигиңерден жооп сурабай эле, надо поставить известность своего руководителя и, пожалуйста, зайдите ко мне, зайдите со своими проблемами, я постараюсь оказать вам содействие, помочь решить ваши проблемы. При этом не нарушайте закон. Если кого-то увидите или узнаете, или он совершает какое-нибудь преступление, остановите его. Помогите ему исправиться. Вот только тогда мы можем создать сильное государство. Тогда мы можем создать условия жизни и быта для простых людей. Для кого мы работаем? Для своего населения, для своих сограждан, для наших людей, кыргызстанцев мы работаем, а не для кого-нибудь там где-то что-то. Если мы хорошо будем работать, они хорошо будут жить. Оценки нашей работы дадут граждане нашей страны. Ошондуктан, урматтуу кызматкерлер, мен сиздерди бул айткан нерсенин баардыгы силерге тарбиялык мааниде болсун деген ой менен айтып атам. Бирөөңдү жаман көрүп, бирөөңдү ушундай бир коркутайын, үркүтөйүн деген мааниде эмес, тарбиялык мааниде болсун. Угуп, ушуларды кулагыңарга түйүп, жетекчибиз ушинтип айтты эле, ошондо жетекчибиз тигин зданиянын открытиясында монтип айтты эле, кой, токтоп калайын деп, бир нерсе жаман нерсеге барып атсаңар дагы токтоп калсаңар, ушу чоң пайда болот деген бир ойду айтып атам силерге. Хорошо, я желаю вам здоровья, удачи, успехов, ребята, в своей работе. Работа очень тяжелая, работа очень такая трудоемкая. Тут нужно не просто ходить на работу, тут нужно принимать решения. Вот самое трудное для кого — это принимать решения. Поэтому принимайте правильные решения в соответствии с нашим законодательством. Спасибо всем. Бул эски имарат, жолдош. Муну биз бузганда Имарат. Бул история. Жолдош, муну бузганда мунун артынан 28 КамАЗ мусор чыкты. Каралбай калыптыр анан. Эми көп жылдан бери жеп жаткан жерде. Андан кийин баягы, анан бул Бар эмелер бар, система. Бул баягы система наблюдения объектинин өзүнүкү. Биринчи этажга эмне үчүн Первомайда отургуздук? Анткени бул баягы центр, медицинский врачтар эле. Жана кошулгандары бар. Жылмас анклавтар. Кошулгандардын бар. Кабинет жакшы болуп калыптыр, э? Мебелдер жаңы, кабинет жаңы, баардык шарттар бар. Только иштеш керек. Жарайт. Ой, бирге окшоп секиришиң керек. Эч. Туурабы? Жарайт. Жакшы экен, э? Жарайт. Холодильник полный экен, баардык бар экен. Молодец. Сонун болот. Кудай буюрса, эми ушундай жерлерде жакшылап иштегиле, жакшылап иштеп, мамлекетибизге кызматты кылып, мамлекетибиздин ушу келечегин аныктап иштеш керек. Сураныч менен намазкана кылып, баягы мечитке намаз окуган балдар бар, убактысы жок. Намаз окуп, барактарга чуркабастан. Биздин өзүбүздө бар. Туруп атат. Өзүңүз кандай кылдыңыз? Убакыт өзгөрүп атат, көрдүңүзбү? Мамлекеттик кызмат кылгыла, эл журтка кызмат кылгыла. Ар бир кылган эмгегиңер жүрөгүңөрдө болуп, акылыңар менен мен мамлекеттик кызмат кылып атам деп ойлоп тургула. Жарайт. Макулбу? Жарайт. Ошондо баары жакшы болот. Жарайт. Биздин кызмат ушундай. Биздин кызмат ушу элге кызмат кылыш. Ого, сеники жакшы. Карап отура берет экенсиң, а? Байкап. Молодец. Жолдош төрага, 4-бөлүмдүн уулук кызматкери капитан Жамбоев. Бул жерге Мына ушундай болуш керек да шаардын баардыгында. Шаардын бүт здание леринде парковкасы жок үй курдурбагыла. Офис курдурбагыла. Торговый центр курдурбагыла. Баардык жерде парковкасы болуш керек. Мына эмне үчүн чет өлкөлөрдөгү баягы тыгын аз? Себеби дегенде ар бир үйдүн астында парковкасы бар. А бизде баягы эски эмелерде жок да эч нерсе. Мына Сен могу өткөндө дагы эме күтүк болуп айттык, аласың, баарын алдык. Восстанавливать парковку.